жогорку улуга жетегенге себепчи болгон илимдер ушулар да бисмиллахи рахманир рахим максат токтомушев 3 күн 40 күн 4 ай деген табжамааттын дааватын бул жөн гана тартип деди ким бидаат десе любой суроосун жолдосун жооп беребиз деди төрт суроо бергим келип турат биринчи суроо дааватка сах тартип түзүшкөнбү экинчи суроо эмес үчүнчү суроо эмнеге пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам башка ибадаттарга тартиптерди түзүп берип бирок айынан дааватка келгенде тәртіпті түзбей көрсетіп бербей койду төртүнчү суроо пайғамбардың көрсетіп бербей таштап койгон нерселерин биз дагы таштап коюубу сүннөтпү же жокпу мына ушул төрт суроого далилдер менен жооп берсин андан кийин карап чыгабыз өзү булар тартиптерине далилдерди алып келишет булар бар динде деп далилдерди алып келишет баарыбыз билебиз бирок алардын далилдери бат эле экенин көрсөтүп койгонубуздан кийин аргасыздан ушул жакында эле ушул ыкмага өтүп алышты ушундай кылсак баш оору жок экен окшошпой калат экен деп ушул жолго өтүп алышты ушул менен кутулуп кетебиз деп ойлошту бирок бул хиласы да өтпөй калды анан айтты бул жөн гана максатка жеткирүүчү каражат деди салафилер дагы өздөрү дагы университеттерде окуп атышат университет медреседагы тартиптер илимдин бөліктері алар да пайғамбардың сахабалардын дорында болған емес салифтер қылған емес деди эми айырмабызды қарағыла илимге тәртіп коюу менен дауатқа тәртіп коюунун айырмасы Бұлар дааватка қойды біз илимге қойдық. эми қарап көрөбүз биз бұларға оқшап үйде жатып алып ойлонуп туруп эле ушундай кылсак жакшы окшойт деп эле тартип түздүкпү же далилдерге таяндыкпы анда анткени бул тартип деген жөн эле бир оюнга же бир жумушка коюлган жок бул ибадатка коюлуп атат диндеги нерсеге коюлуп атат ошондуктан сөзсүз динге аралаштыбы ибадатка ага далил керек силердин далилиңер кандай десек бул жөн гана тартип болду ошол далил ошол экен жөн гана тартип деп коет экен болду кутулуп кетет экен ошол тартипти түзүүгө динде пайғамбардан дағы басқа бір, бір адам тартип түзүп берүүгө укуктуубу ушул суроого да жооп беришсин Емі ілімге қойылған тәртіптерді қарап көрөбүз Ең бірінші дәлел, ілімге ар убакта мұқтаждық бар Мұқтаждық болған жерде бидаат болбойт Мысалы, биринчи курстарға барганда эле оор темаларды тавсиелерди қойсам, алар түшүнбөйт же Бір күнде 20 сат өтөлү десе ал көп болып калат адам көтер албайт аны же бир күндө бир саат өтөлү десең ал аз болып калат жетишсиз болот ошондуктан муктаждыктан келип чыккан коюлган келип чыгып коюлган тартиптер булар эч ким ойлоп эле ушундай кыла берели да деп кое бербейт адамдарга адамдарга карайт ә, медреселер өздөрүнүн шартына карайт ошого жараша коюлат бул муктаждык дедик эгер мейли тартип түзбөсөк аралаштырып өтө берсек илими чоңун илими ілі, илим жогун дагы илим бар дагы баардыгы бир теманы өтө берсе анда эч ким андай түшүнбөй калат анан бір убакта чектебесе бір көрінішке чектебесе анда майнап чыкпай калат ошондуктан муктаждык болгон үчүн аргасыздан коюлган тартиптер булар эми ушул эрежени даудегенди даватка коюп көрөлүчү дааватта ким үч күн кырк күн төрт айга чыкпаса дин жетпей калып атабы буга ба. муктаждык барбы дааваттын ушул түрү менен чыкпасаң болду адамдар дини түшүнбөй илим жетпей калып атабы жок андай жери жок башка жамааттар дааттарын кылып атпайбы кадимкидей эле экинчиден саляфтардын мындай тартиптер бар Илімге. мисалы үшін, әрбір бир аалым өзүнүн шартына жараша тәртіптерді қойып, сабак өткөн мынчанчы күнү мындай китептен мындай кылып сабак деп Бұл бар нерсе ошондуктан да, салафтардын маалынан баштап эле илимдин фих деп ошо саляфтар берген ошолордон башталган демек саляфтардын доорунда бар экен жана буга муктаждык дагы бар экен ал эми булардыы салифтардын доорунда болгонбу ошон үчүн суроо берип атабыз биздики болгон экен илимдердин бөлүктөрү бир тартипке байлаганы саляфтар өздөрү дагы кылган жана буга муктаждык дагы бар кыяматка чейин муктаждык болот илимге ал эми булардыкына муктаждык дагы жок экен айнан ошол көрүнүшкө жана салифтардын доорунда дагы дааватка эч ким тартип түзбөптүр илимге түзгөн бирок дааватка түзгөн емес болгон эмес мындай дәлел. үчүнчү далилмасу айтады. Үммет, ижма менен баары чогулуп бір нәрсені жақсы десе Аллахтың алдында дагы жақсы бір нәрсені жаман десе Аллахтың алдында дагы ошол амал жаман болады. деді демек үмметтің бары ижмага дәлел болады. ижма менен бір нерсени кылса ал аллахтын алдында дагы жакшы болот е кабыл алынат пагамбарыбыз саллах алейхи васаллам үммөтүмдүн баары жамандыкка чогулбайт деген пайғамбарымыздың сөзінің тавсири болуп атат пайгамбарыбыз үммөтүн баардык нерсеи бир нерсеге чогулуп ушуну бір нерсени кылса ал жаман иш болбойт деді ошол сөзүн мау бір бир нерсени үммөт бір нерсени жақсы деп кылса аллах алдында дагы жақсы болады деді егер жаман десе бір нерсени аллах алдында дагы ал жаман деди демек қарап көреміз илим алууну медреседе окууну Uşunday tartıplarda koyuğunu ilimge, ilimleri bölükü bölüp, e, üniversitelerde uşunday ericilerde kayçıl cemaat bidat devam edildi. Bunda gerek olsa akıl başta bidatçıların barı, gerek olsa şiyalardağı ümmet, kafirler barı, ağlam barı birikip, bunlar senin hiç kim bidat devam edildi. Hiç kim cemaat denemez. Bunlar bizge Açık İbn-i Masut'un sözünün, Peygamber'in sözünün, ümmetin bardığı birisi бириккен болсо ал нерсе жаман болбойт деди ал жакшы болот аллахтын алдында да деп айтып атат демек бул тартиптерге илимдеги тартиптерге биз дагы окуйбуз матрудилер дагы окуйт шиялар даы окуйт баардык эч ким үммөт деди үммөт алымдардын адамдардын жөнөкөй адамдардан баштап аалымдарга чейин бүткүл үмөт баардыгы бир оозунан келишкен бул нерседе жакшылык бар экенине эч ким биатып айткан эмес мына ушул ижима менен үммөттүн ижимасы менен коюлган нерсе эч качан жаман болбойт Emi uşul bunların yerecege bulardın tartıbını salıp görüldü. üstüne bidat dedi. Meyli emi uşul üzerine alıp al ki al, 3 gün, 40 gün, 4 ay bulardın kılvatkan atartı vericilerin üstüne bidat deyiz. Emi özlerinin masrağındakılar ki hanafiler. ne deyitsek? Hanafilerin içinde dağı gerek olsa hizmetçileri, нурулар башка тарихкачы ахшбандилер ә, жана басқа барлық кайсыл жамаат болсын өздөрүнөн басқа керек болсо ханафийбиз дегендер матурдийбиз дегендер суфийбиз дегендер өздері табличилерн басқа ахыл снаны бул жака эле коюп коелу баардыгы бир ооздон булардыкын туура эмес деп билишет жана эч ким чыкпайт булардын тартибин эч ким аткарбайт өздөрүнөн башка биз ар бир керек болса өздерінің Biz, бір туғандары болгон басқа суфий жамааттардағы дагы булардыкын колдобойт бұлардың қойып аткан тәртіптерін ошондуктан бул жерде үмөт эмес керек болсо бир мазхаб дагы булардын тартибине чогулган жок бириккен жок керек болсо өздөрүнүн масхабташтары дагы колдогон жок булардын тартибин эми кантип буларга далил бар мына үммөттүн ижмасы жок экен ал эмес өздөрүнүн масхабынын ичинде дагы ижма жок экен булардын тартиптеринде анан кантип булардыкын жакшы деп айтабыз